Бир 2 айды кордоду да, менттер басып бүт болду да. Сүрөт экенсиз, сүрөт экенсиз. Сүйлөп эле турсуз. Ооба, жөнөтүп сүйлөп. Мына, түрктөр менен кыргыз эл келишпестик болуп. Ылдыйлардан келип адам көбөйүп кетсе жакшы болот. Азыр келет, кызыктуу коюп. Ош менен Жалал Абадтан спецназды алып келип коюп койду. Азыр мына жерде милиция эле көп, мына эл аз эле туруп. Жок, тебелеп десек болот азыр алардычы. Тебелейм, тебелейсиң сен, үстү жакка бир чыкчы. Эмне болгон үстү жакта гаражда болот. Гараждагыларбы? А, контордогулар. Айтып атам, 480 санаптыр мектеп. Ана, Кыргыз алтыны контору. Ал чак келтирди да чак. Ошол жерде Кыргыз алтын контору. Чатмалдык өзү жана тополоң. Ош, Жалал Абадтан бери спецназ алып келип койду. Түрктөрдү барып эми адвокаттар машина чыгарбайт да. Кармалгандар. Ошо адвокат жалдамайынча болбойт окшойт. Ушунда бир аз жеңилдик болушун. Өткөрүп алайын аны. Муну сөзсүз телевидениеге чыгаргыла, кыргыз элим көрсүн. Действительно аз экенбиз, ошончо эл жок. Азыр көп эле чыкпай атат. Бул түрк эли өтө макул калк экен. Керек да. Мына, милициялардын баардыгы. Камыштардын жумушу бар экен да. Иттерди кетирмейинче баары болбойт экен. Өткөзүп. Эбек, эдинсаң барбы? Болду, өчүр. Куда эмне тартпан? Эдинса. Чалып алайынчы бир. Өчүр.